Ихрамсыз Меккеге кирип кетсе, эмне кылыш керек дейт. Мисалы, биз Меккени ниет кылдык, умраны ниет кылып, ихрам кийбестен эле Мекке шаарынын чек арасына кирип кеттик. Анда бизде шарият боюнча штраф бир кой болот. А бизде умрада, хажылыкта штраф үчкө бөлүнөт. Биринчиси, мисалы, бул кой союш керек болот. Экинчиси, орозо питирдин өлчөмүнчө садака кылыш керек болот, бул деле штрафтын катарына кирет. Андан кийин жөн эле садака, мисалы, 10-15 риал бир садака берип коет. Үч түргө бөлүнөт. Мисалы, ихрамда кийгенден кийин топ кийгенге болбойт. Мисалы, бирөө топуну кийип алып туруп, кайра чечип койду, сразу эстеп чечип койду. Демек, мында 5-10 риал садака берип коюш керек. Эгерде, мисалы, анын эмне, мисалы, көбүрөөк кие турган болсо, анда эмне, 12 сааттан көбүрөөк ашык кие турган болсо, эми 12 саат деген бизде түн, күн болуп бөлүнөт, ошо бир күндөн көбүрөөк кийсе, анда кой союш керек болуп калат. А эми көбүрөөк кийип кое турган болсо, анда эмне, 12 саатка жетпесе, анда орозо питирдин өлчөмүнчө штраф төлөш керек болуп калат.